Саламатсыңарбы, окуучулар! Силерге Google Meet'тен сабакка катышуунун жолун көрсөтүп берейин. Менде Meet'тин атайын ссылкасын ырастап койдум. Ссылка дегенди билесиңер, көк жазуу. Мына астыңкы көк катты карасаңар, Meet деп турат. Ушул аркылуу кире басып, силерге тандоо коюлат. Тандоо коюлганда браузерди же болбосо электрондук почтаны дейт. Силер электрондук почтаны тандагыла, анткени ал ыңгайлуу. Электрондук почтаны тандагандан кийин аккаунттардан сурайт. Телефондо болгон аккаунттардан өзүңөргө тиешелүү гана аккаунт тандагыла, анткени ошол аккаунт аркылуу киргениңерде биз силердин ким экениңерди тааный алабыз. Кирген соң силер өзүңөрдүн сүрөтүңөр чыгат. Бул жерден сүрөтүңөрдү бекитип койсоңор да болот, видеоңорду жана микрофонуңарды өчүрүп, алдын ала өчүрүп кирсеңер болот. Ну, класстарда азыраак болгондуктан, өчүрбөгөнсөңөр деле болот, сабакка катыша бересиңер. Войти кнопкасын басуу менен сабакка катыша аласыңар. Мына эмесе сабак башталды. Мен өзүм эки экрандан көрүп турам силерге. Ноутбуктан жана телефондон. Телефондон көрүп туруп катыша бересиңер. Чыгуунун жолу кызыл кнопка. Сабак бүткөндө ошо кызыл кнопканы басып чыгасыңар. Кана эмесе кийинки сабакка даярдангыла, сабакка катышабыз.